Бишкекте 35 жаштагы келин 3 эмтөрөдү. Альянс Алтын компаниясы Жоламан Шаршенбеков жана Айпери Медет кызына унаа белек кылды. Кызамыкка каршы эмдөөдөн баш тарткан ата-энелердин жоопкерчилиги күчөтүлөт. Бүгүн 22 апрелде Альянс Алтын компаниясынын директору Жоламан Шаршенбеков жана Айпери Медет кызына Камри 70 үлгүсүндөгү унааларды тапшырды. Ал спортчуларды Олимпиада оюндарына жолдомо алгандыгы менен куттуктады. Мындан тышкары Альянс Алтын компаниясы жеңишке жеткен Талас облусунун спортчуларына 100 000 сомдон акчалай сыйлык тапшырды. 19 апрелде шаардык перинаталдык борбордо Кесерова жолу менен 3 эмтөрөлдү. Бул тууралуу саламаттык сактоо министрлигинен билдирет. Ош шаарынын 35 жаштагы тургуну кош бойлуулугунун 33-чү жумасында эрте төрөт коркунучу менен келип түшкөн. Бирок бактыга жараша аман эсен 3 эркек бала жарык дүйнөгө келди. Алгачкы суткада наристелер жандандыруу бөлүмүндө көзөмөлдө болушкан. Бүгүнкү күндө алар ара төрөлгөн ымыркайларга кам көрүүнүн 2-чү баскычындагы бөлүмдө. Маалыматка ылайык, жаңы төрөлгөн ымыркайлардын жана эненин абалы канаттандырарлык. Сузак районунун Барпайыл өкмөтүнүн Курук Сай айылында катталган селдин кесепетинен 45 турак жайдын короолорун суу каптап, 4 турак үйдүн ичине сел киргендиги аныкталды. Учурда аталган аймактагы кырдаалды жөнгө салууга район шаардык өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнөн 65 куткаруучу тартылып, тазалоо жумуштарын башташты. Мындан сырткары ички жолдор, сел өтүүчү каналдар, короо жайлар тазаланууда. Жогорку кеңештин ынтымак фракциясынын лидери Марле Маматалиев, космонавтар Салижан Шарипов жана Сергей Корсаков менен жолугушту. Космонавтарга ийгиликтерди каалап, жогорку кеңештин ардак грамотасын жана эстелик белектерин тапшырды. Ал эми космонавтар Марле Маматалиевке космостон тартылган сүрөттөрүн белек кылды. Жолугушууда депутат алардын космос мейкиндигин изилдөөгө зор салым кошкондугун билдирип, биз сиздер менен сыймыктанабыз деди. Космонавтар өз кезегинде жылуу кабыл алууга разычылык билдирип, ар убак өз мекенине келгенде өзгөчө сезим болорун айтышты. Кыргызстан биздин жүрөгүбүздө өзгөчө орунду ээлеп турат деп белгилешти алар. Талас облусуна Голландиядан төө бурчактын жаңы сорту алып келинди. Бул тууралуу айыл чарба министрлиги билдирди. Талас облусунун дыйкандары негизинен төө бурчак өстүрүү менен алектенишет. Бирок акыркы 30 жылдан бери сорт жаңыланбай, түшүмдүүлүк жана продукциянын сапаты төмөндөп кеткен. Бул көйгөйдү чечүү максатында айыл чарба министрлиги өнөктөштөр менен биргеликте Голландия мамлекетинин Хельда аталышындагы жаңы эң жогорку сапаттагы төө бурчак сортун алып келди. Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдилбай Салов кызамык оорусу боюнча өлкөдөгү эпидемиологиялык абал боюнча тиешелүү мамлекеттик органдар менен кеңешме өткөрдү. Саламаттыкты сактоо министрлигинин маалыматы боюнча быйыл 17 апрелге карата кызамыктын 8209 учуру катталды. Анын 37%дан ашыгы ата-энелери эмдөөдөн баш тарткан балдар түздү. Эдилбай Салов саламаттык сактоо министрлигине оорунун алдын алуу жана балдарды кызамыкка каршы эмдөө иштерин күчөтүүнү тапшырды. Ошондой эле баласын кызамыкка каршы эмдөөдөн баш тарткандардын жоопкерчилигин күчөтүү боюнча сунуштарды иштеп чыгууну талап кылды.